Аузубиллахи. Урматтуу жамаат, сиздерге бир аз сабыр. Биздин чогулушубуз 11де башталыш керек эди. Ошон үчүн баардыгыңыздарды кичине сабырдуулукка чакырып кетебиз. Араб туугандар азыр Кызылга жетип калышты. Ошого убакытты текке кетирбей, сиздердин убактыңыздардан пайдаланып, бир эки хадистерден айтып, Алла ыраазы боло турган сөздөрдөн сүйлөп турсак. Бисмиллахи рахмани рахим. Ман баналлаха байтан фил арзи баналлахи таала касран фил жанна дейт. Кимде ким жердин бетиге мечит курган болсо, Алла субханала таала ол кишиге кыяматта чоң касыр салып коет. Маркум Куштуба акабыздан Алла ыраазы болсун, деп пайгамбарыбыз айткандай, ушул жерди мечит салам деп ниет кылып, документтерин түзөп кеткен экен. Мына уулдары ушул атасынын ишин жүзөгө ашырып, элди чакырып, журтту чакырып, мына алысты Бишкектен меймандарды чакырып, ушул сиздердин ыраазычылыгыңыздарды суранып, сиздердин ыраазычылыгыңыздарды алайык, дубаңыздарды алайык деп элге чай берип отуруп турган мезгилде, эми ошол Кушук акабыз маркум, Алла Таала өзү ыраазы болсун. Бүгүн ошол кишинин нуру, жаткан жери нурлуу болуп, жүзү жарык болуп, бир орундан козголуп, Алла ыраазы болсун. Туугандар, мен ушу Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу кадырлуу коноктор. Мына бүгүн биздин мына Кызыл айылда жакшынакай Алланын үйү болгон мечитти ишке берүү, ачылуу алдында мына сиздер менен күбө болуп турабыз. Урматтуу жамаат, мына бул мечиттин ачылышына өзгөчө бүгүн мурдагы муфтийибиз Максат ажы, аалымдарыбыз, мына көрдүңүздөр, жана Зүйөлүн баксы, Бакырдамлалар келип, баардыгы мына сиздер менен биргеликте жакшы маселелерди айтып, мына бүгүн Кызыл Булак элине дагы бир Алланын жолунда жүрөктү тазарта турган жана жакшы маселелерди айтып кетти. Мечит ачылууда. Кудай кааласа, бул мечиттин ачылганына келген аалымдарыбыздын кадамы менен биздин Кызыл Булактан, Кадамжай районунан дагы ушул кишилерди, аалымдар, диндар адамдар, каарылар дагы чыгып, Кудай кааласа, элибизге кызмат кылат деген жакшы ишеничтемиз. Эми, урматтуу жамаат, мына Максат мына сүйлөгөндөн кийин бизге ошондо кичине сүйлөй албай калат экенбиз. Эми ошондой болсо дагы, Алланын жолунда курулган мечитте жамаат келтирип, толтуруп, намаздарды окусак, айтып атпайбы, баардыгыбыз ишибиз дагы, күнүбүз башталышы дагы мечиттен башталып, намаздан башталса, баардык береке пайыз дагы береке ушул баардыгыбыздын үй бүлөбүз болсо керек. Эми ошондуктан, урматтуу жамаат, мынау мечитти курганга Мыйманалы досубуз, ака укалар менен Айбек акабыз ушул аштабал менен ниет кылып, ушул кишилер дагы бул жерден эле бир чайкана да салып койсо болот эле, же болбосо бир магазин салып койсо болот эле. Алланын жолунда деп ниет кылып, мына элге берип, бүгүн жакшынакай мечит түшүп, мына элге кызмат. Бул жерде Максат азыр дагы айтып кетти, баардык биз кетирген күнөөлөрүбүздү, жакшы болушукка жолду, ыймандуу болушубузга биз тиренип, Жараткандан жалбыра турган жер, ыйык. Ошондуктан сиздерди дагы ушул куттуктайын. Жерде, билесиздер, ушунча күндөн бери катуу аракет болду, тиешелүү адамдардан жардамдар болду. Негизинен ушул заңгер элине чоң ыраазычылык билдиремин. Ошол бизге акча каражат тарабынан жардам берип аткан ушу донор негизинде араб туугандардын колдоосу менен курулду. Бирок кандайдыр бир көпчүлүк жактарын сиздер кылдыңыздар. Ушул кызматыңыздар, Алла ыраазы болсун. Буюрса, ушул мечитте жамаат болуп, көпчүлүк намаз окуган мечит болсун. Эми бул жерде мен өзгөчө ыраазычылык менен ушул сиздердин катышууңуздардын алдында кээ бир адамдарга айыл өкмөтүнүн атынан ыраазычылык грамоталарын тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Мечитти курганда, мечитти куруп берген адам, бул нерседен бизде эң эле негизги нерсе жер көйгөйү деген нерсе бар. Жердин артасынан адамдар бири бири менен нааразылашат, бири бири менен достошкон күндөр бар. А бул жерде ушу Алланын үйү үчүн, элдин кереги үчүн биздин өзүбүздүн акаларыбыз жерлерин бөлүп берип отурат. Мына ошол кишилерден баштасак, Кыргыз Республикасы Баткен облусунун Кадамжай району Көтөрмө айыл өкмөтү Ата грамота: айыл аймагынын инфраструктурасын жакшыртууда, элдин ынтымакка, биримдикке чакырууда, ыймандуулуктун, сабырдуулуктун, адеп ахлактын жана кайрымдуулуктун ордосу болгон Лангар айылындагы мечиттин курулушунда кошкон чоң салым үчүн Көтөрмө айыл өкмөтүнүн Ардак грамотасы менен Эрмек Байбек сыйланат. Ушул эле грамота менен Лангар айылындагы мечиттин курулушунда чоң салым кошуп, өзүнүн ушул жерин берген кишилердин бири ушул Ардак грамота менен Канаев.